Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай Таалам элибизден аракты алып салсын. Кудайым ичкиликти алып салсын, арамды алып салсын, арам оокатты алып салсын. Кудайым сойкулукту алып салсын. Кудайым элибиздеги жалкоолук деген жабыш болгон эн тамгабызды алып салсын. Кудай Таалам биздин ниетибиз, жүрөгүбүздөгү жаман ниет, жаман пикирлердин баарын алып салсын. Кудай Таалам биздин жүрөгүбүзгө баардык мусулманга жакшылык каалаганды Кудайым насип кылсын. Кудайым уурулукту, зынакорлукту алып салсын. Кудайым бирөөгө зулумдук кылганды, байлыгына, бийлигине таянып, күчүнө таянып чоңдук кылганды Кудайым бизден алып салсын. Баарыбыз мейирман болгонду, бирибизге бирибиз күйүмдүү болгонду, пайгамбарыбыздын хидаят рушдун жашаганды Кудай Таалам насип кылсын. Кудай Таалам карызы барларды карыздарынан куткарсын, ооруп аткандарга шыпа берсин, өтүп кеткендер ырайым кучагына алсын, ажырашкандар жараштырсын, бойдокторду үйлөндүрсүн, күнөөгө түшүп жүргөндөр Кудайым күнөөдөн сактанганды өзү насип кылган болсун. Кудай Таалам саждага баш тийип адам калбасын, саждага баш тийбеген адам калбасын, саждага баш тийбеген адам калбасын, арак ичкен адам калбасын, зына кылган адам калбасын, баардыгы жакшылыкка жеткен Кудайым насип кылган болсун. Карызы бар адам калбасын, сүткорлугу бар адам калбасын. Кудай Таалам лукмабызды адалдаганды, ошол арам банктардын баары адалга айланганды Кудай Таалам насип кылган болсун. Кудайым өзү ыраазы боло тургандай, өзү жакшы көрө тургандай, өзү макул көрө тургандай жашоого жеткенди, муамалатыбызда, муашаратыбызда, ибадатыбызда, тапкан тутканыбызда Кудайга жага турган болгонду Кудай Таалам насип кылган болсун. Кудай Таалам кыздарыбызды алыска кетиргенден сактасын. Кудай Таалам кыздарыбызды шерменде кылбасын, кыздарыбыздын абийирин бийик кылган болсун. Ошолор жиберген ата энелер, балдар, ушулардын баардыгына Кудай Таалам иман, хидаят берген болсун. Ошол жерде лөлдөн батырса элин чабат болуп, лөлүгө окшоп өзүн чаап аткан, машина менен сүзүп өлтүрүп аткан, токойго апарып кыйнап аткан өзүбүздүн жанагы жылаңач баатырларга Кудай Таалам ынсап берсин, ынсап берсин, ынсап берсин. Кудай Таалам намазга түшө албай жүргөндөргө хидаят, тавфук берген болсун. Намаз окуп алып туруп намаз тургуза албай аткандарга Кудай Таалам намаз тургузганды Кудайым насип кылган болсун. Биздин падышабыз баш болгон чоңдорубуздун баардыгына ынсаптуулук, ыймандуулук берип, Кудайым өзү ыраазы боло тургандай башкарганды, жетекчилик кылганды Кудай Таалам насип кылсын. Ага канат куйрук болгондорго туура эмес кеңеш бергенден Кудайым сактасын. Жеке көмөчүнө күл тарткандан Кудайым сактасын. Ошолор учса канат болуп, консо куйрук болуп, туура жолго басышына себеп болгонду Кудайым насип кылган болсун. Жалпы элибизге ыйманда, исламда итаат кылган момун мусулман Кудай насип кылган болсун. Жүрөгүбүздө бирөөгө болгон көрө албастык, кек сактоо дегендин баарын Кудай Таалам алып салсын. Кудай Таалам үй бүлөбүзгө тынччылык, аманчылык берсин. Балдарыбыз, кыздарыбыз биздин көзүбүздү сүйүнүчтүн көз жашын чыгара турган жакшы перзенттер болгон Кудай Таалам сактаган болсун. Кудай Таалам камакка зулумдук болуп түшүп калган бир туугандарыбыз бар экен, ошолор зулумдуктан чыгып кеткенди Кудайым насип кылсын. Кудай Таалам бирөөгө кордук кылгандан, зордук кылгандан, зулумдук кылгандан, алдагандан, урдагандан, коркуткандан, зордуктагандан сактасын. Кудайым шерменде кылбасын, Кудайым шерменде кылбасын, Кудайым шерменде кылбасын. Кол көтөрүп турган жамаатыбыздын баардыгын ар кандай тилектери бар. Кудайым эгер ниетибиз жаман болсо, ниетибизди оңдоп туруп кабыл кылган болсун. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым динге күч кубат берсин, иштеп аткан молдолорго ынтымак берсин. Ушактан, гыйбаттан, жалган айткандан, кыянат кылгандан, аманатка кыянат кылгандан Кудай Таалам өзү сактаган болсун. Кышта үшүгөндөн сактасын, курсак ачкандан сактасын, арам жегенден сактасын. Кудай Таалам ошо башка бирөөнү көрө албастык кылгандан сактасын. Кудайым акыретте шерменде кылбасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүндө, хидаятында, руштунда жүргөндү Кудай насип кылсын. Баарыбызга пайгамбарыбыз алейхисаламдын динине кызмат кылганды, ошол кишинин адеп ахлагын, ошол кишинин инсанияттыгын, ошол кишинин жашоосун жашообузга алып келгенди Кудай Таалам насип кылган болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Өтүп кеткен апаларыбызды, аталарыбызды, таята, таяне, чоң ата, чоң энебизди, бизден дуа талап кылган, үмүт кылгандар, устаздарыбыз, шакирттерибизди, досторубузду, бир туугандарыбызды, бизге акысы барлар, биздин акыбыз барлардын баарын Кудай Таалам өзү күнөөлөрүн кечирген болсун. Ажыга бар электер ажыга барганды Кудай Таалам насип кылган болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Саллаллаху таала аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амин, амин, амин. Би рахматика архамар рахимин.